Ассалам алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Төрөбай Кулатов айылдык аймагында турабыз. Төрөбай Кулатов айылдык аймагынын ушул ат сатылат экен, сиздерге маалыматын беребиз. Кандай айыл эле, Талант аке? Тилласай. Тилласай, Тилласай айылында экенбиз. Талант аке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ке, укам. Саламат, Саламат, ден соолуктарыңыз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Аха. Ат сатууга койдуңуз буюрса. Сатууга койдук. Эми бул аттын жашы кандай? Жазгы 6 жашар. Жазгы 6. Кара байыр. Кара байыр, кыргыз жылкысы элеби? Нак кыргыз жылкысы. Ушу айылдан эле сатып алганмын. Айылдын атыбы? Айылдын аты. Эми ат айылдын аты экен, маалыматын кичине бериңчи, улакка салым чабылганбы? Любой улакка, өтө чоң улактарга кирип чыккан ат. Өтө чоң жыйындарда дагы жүргөнбү? Аа, бүгүн чабандазы Россияга кетип калды. Биз ат чаба албайбыз эми. Палбаны кетип калды. Палбаны кетип калды. Бою канча чыгат, бою? 1.55. Бой 1.55. Мындай бир кое бериңчи, көрөлүчү бир. Мынакей, көрүңүздөр. Любой жыйынга деди. Мына, көрүп турасыздар өзүңүздөр. Кыскача маалыматты беребиз. Бою канча чыгат дедиңиз? 1.55 чыгат, ука. 1.55 чыгат. Чыгат. Аа. Токтомуш, төрт казыгы тазабы? 4 пут ям тазалык. Кыскача маалымат берели да. Пайпак байлабай жалага кирет булар. Пайпактын кереги жок. Кереги жок, жалада турбайт. Үстүдөгү чабандоз эле ушар турбаса болду, түшүп калат. Катуу киреби? Катуу кирет, катуу чыгат. Наракка бурунчу, үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөр ток. Мына, чаткаяктарындагы. Ден соолугуна, улагына жооп бересиз буюрса. Буроолорунда эки жака бирдейби? Бирдей. Поворотторунда буроолорун көрүңүздөр. Кыскача маалымат беребиз. Жакшы ат экен, э? Жакшы ат. Ак кая бар. Улакка салып көрүп алса болобу атты? Боло берет. Любой улакка чакырсын, барамын. Любой улакка апарасыз. Барамын. Буну чапкан бала Россияга кетип калды. Эми кайманаты барбы, жокпу? Эми кайманат, эми көк ат деп коебуз го. Көк ат. Колго жоош элеби же иштери кандай? Иши ям бар. Иши дагы бар. Аа. Баасыны канча коесуз, баасыны? 180 миң коемун. 180 миң. Аттын баасы 180 миң экен. Номерлериңизди айтып өтсөңүз. 776. +996 776 менен 14. 14. 79. 79. 75. 75 номери менен байланыша бересиздер, мынакей, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар.